Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы YouTube көрөрмандары! Бүгүн 26-ноябрь 2025-жыл. Достор, ушул экранда турган үй сарайы менен сатылат. Эки кабаттуу үй, эки комнатадан турат, үстү, асты. Туугандар, бул үйдүн жайгашкан жери Чүй облусу, Сокулук районуна карайт экен. Кызыл Туунун маңдайында, Питомник деген дачада. Достор, кызыл китеби бар, документтери баары так, ээсинин номери экранда турат. Туугандар, бул жагы ушул мал сарай, жердин участогу 5 соток. Достор, документтери баары жайында дейт эже. Көрүңүздөр, туугандар, ушул мал сарай экен, участогу 5 соток. Туугандар, мына, туугандар, караңыздар, формасы түз төрт бурчтук формада экен. Огороддун көрүнүшү мына, туугандар, 5 соток. Ушул үй сатууга чыкты. Достор, ысык суу, муздак суу бар экен, суу киргизилиптир. Туугандар, ал жагында эч проблема жок экен. Телефон номерлерине чалыңыздар, байланышып, сурап көрүңүз. Мынакей, ичине дагы кирип көрсөтүп берет. Туугандар, көрүңүздөр, үстү, асты окшош комнаталары. Бул жагынан огород жакты, сарай жакты карап турса болот экен. Мынакей, көрүңүздөр. Достор, эгерде кимде ким ушундайлардан издеген болсо, көрүңүздөр. Азыр негизи участоктор деле аябай кымбат болуп атат, тууган. Жашаганга ыңгайлуу экен, даяр, айнектери дагы чоң чоң. Туугандар, шаарга каттаган автобустар дагы бар экен. Мынакей, 18-автобус барат экен, 312-маршрут барат экен. Достор, төртүнчү горбольница жактан, а эгерде Сокулук жактан, Маловодный жактан бара тургандар болсо, Бишкек шаарынан 311 деген маршрут каттайт экен. Туугандар, көрүңүздөр, комнаталарын караңыздар, айнектери дагы чоң чоң, жарык жарык экен. Достор, туугандар, азыркы учурда жолдор оңдолуп атыптыр, асфальт болуп атыптыр. Туугандар, Ош — Бишкек жолу дагы ушул жерден өтөт экен. Биз бербеген суроолорду эжеге чалып билсеңиздер болот. Мына, карап көрүңүздөр, эже бул жактан кетет экен негизи. Эгерде кимде ким ушундай мал сарайы менен Сокулук жактан, Кызыл Туу бул жак, ошол жактан издеген бир туугандар болсо, баасы туура келсе, чалып алсаңыздар болот. Мынакей, ээси өзү, караңыздар. Мына, мал сарай, бул жака дагы машина менен кирсеңиздер болот, чөптөрдү алып кирсеңиздер болот. Туугандар, достор, анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Эже дагы бир аз маалыматты берет. Номерлер экранда турат, чалыңыздар. Туугандар, бул үйдүн баасы, эң башкысы баасы, достор, сарайы менен ушундай болгон 5 соток, 40 000 доллар сурап жатат. Эжеке түшүп берем дейт, кеми болот дейт. Чалыңыздар, соодалашып көрүңүздөр. Ушундай Сокулук жактан издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Жашыл воротага чейин бул жагы, бул жактагы столба, шипер бүткөн жерге чейин. Суу чыккан, үйдүн аркасынан портер бата турган жол бар. Портер менен келип жүк, чөп түшүрсө болот, машина турса дагы болот бул жака. Мал сарай, отункана аркасындагы мал сарай. Төрт тарабы тосулган сетка менен. Мына, туалетке чейин, ушу туалеттин жанындагы трубага чейин ограда. Бул жак дагы кенен, мал сарай салса дагы болот бул жака. Поливной суу жума сайын келип турат. Үстү эки комнат, асты эки комнат. Бул жактан короо баардыгы көрүнүп турат. Жайдын күнү аябай салкын, эс алганга. Узуну 5, туурасы 3,5, туурасы 3,5. Эки комнат тең окшош. Бул комнаттагы узуну 5, туурасы 3,5. Бул астыңкы этаж. Ысык суу, муздак суу чыгат. Бул душ. Бул кухня. Кухнядан дагы ысык суу, муздак суу чыгат. Душка коюлган Аристонго уланган. Ысык суу, муздак суу чыгат бул жерден, раковинадан. Бул жака эчки үйгө киребиз. Асты эки комнат, үстү эки комнат. Бул астыңкы этаж. Чоң айнектери чоң, эшик полный көрүнүп турат. Үстүңкү үйгө карап эле, үстүңкү үйгө эле окшош. Бул дагы узуну 5, туурасы 3,5. Мына ушундай, туугандар, калгандарын чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Баасын 40 000 доллар деп сурап жатат. Түшүрүп берем, кеми болот дейт.